Саламатсыңарбы студенттер? Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин алдындагы Жалал Абад колледжинин 1-курстары үчүн аралыктан окуу математика сабагын баштайбыз. Окутуучу Жумабаева Замира Таштановна. Сабактын темасы аныкталган интегралдын колдонулушу тегиздиктеги фигуранын аянты. Сабактын максаты аныкталган интегралды физикалык, геометриялык маанисин ажырата алуу, аныкталган интеграл түшүнүгүнө келүүчү мисалдарды чыгарып, ийри сызыктуу трапециянын аянтын табууну үйрөнөсүңөр. Бири-бириңер менен жакшы мамиле түзүп, мисалдарды чыгарып, ынтымакка тарбияланасыздар. Күтүлүүчү натыйжалар. Аныкталган интеграл түшүнүгүнө келүүчү маселелерди ажыратып чыгарсаңар, Ньютон-Лейбнистин формуласын колдонуп, касиеттерди пайдалансаңар, ийри сызыктуу трапециянын аянтын табсаңар, бири-бириңер менен ынтымакта болуп, мисалдарды иштесеңар, демек бүгүнкү сабагыбыз максатына жетти деп ойлойм. Илимдин түрдүү тармактарындагы көптөгөн маселелер аныкталган интеграл түшүнүгүнүн жардамы менен чечилет. Биз аныкталган интеграл түшүнүгүнө келүүчү геометрия жана физикалык маселени чыгарып көрөлү балдар. Аныкталган интеграл бул интегралдын геометриялык мааниси y барабар f от x ийри сызыгы x барабар a, x барабар b, y барабар 0 түз сызыктары менен чектелген ийри сызыктуу трапециянын аянтын туюндурат. Берилген A-вы кесиндисинде үзгүлтүксүз жана белгисин өзгөртпөгөн y барабар f от x функциясы берилсин бизге, ушул функциянын графиги менен A-вы кесиндиси жана x барабар a, x барабар b түз сызыктары менен чектелген фигураны биз ийри сызыктуу трапеция дейбиз. Бул чиймеде көрүнүп турат балдар. Муну белгилеп койгон жер y барабар f от x ийри сызыктуу фигуранын трапецияны дейбиз. Ийри сызыктуу трапеция дейбиз. Бул ийри сызыктуу трапециянын аянтын табуу үчүн төмөнкү формуланын жардамында чыгарууга болот. S барабар интеграл Aдан V-га чейинки f от x dx. Мында S ийри сызыктуу трапециянын аянты болуп эсептелет. Ал эми A, V жогорку төмөнкү пределдери, f от x dx интеграл алдындагы туюлма. Төмөнкү сызыктар менен чектелген фигуранын аянтын эсептеп көрсөтөлү балдар. Биринчи мисалыбыз геометриялык маанисин көрсөтөлү. Y барабар x плюс 2, y барабар 0, 1-ден 4-кө чейинки чектелген сызыктар менен фигуранын аянтын табуу талап кылынсын. Анда биз аянтын эсептөө үчүн а дегенде y барабар x плюс 2 функциясынын графиги түз сызык болоорун билебиз. X-ге маани берип 0 жана 2-ни берип, y-дин маанисин эсептеген учурда 0-ду койсок 2-ге барабар болот, 2-ни койсок 4-кө барабар болот. Мына ушул мааниси менен графигин тургуза турган болсок, y барабар x плюс 2 функциясынын графиги түз сызык болот. Демек 1 жана 4 менен чектелген фигуранын аянтын эсептөө үчүн y 0-го барабар бул абсцисциялуу болуп эсептелет. Демек чиймеде көрсөтүлгөн трапециянын аянтын табуу үчүн биз жогорудагы формуланы колдонуп эсептей турган болсок, f от x-nin ордуна x плюс 2 функциясын коебуз. Анда биз интегралдын касиеттерин колдонуп, экөөнү 2 бөлүп ажыратып жазып алабыз. Эки функциялуу интеграл аныкталган интегралдардын суммасына барабар деген касиеттин негизинде бөлүп жаза турган болсок, x-тин баштапкысы x квадрат бөлүнгөн 2-ге барабар болот. Ал эми 2-нин баштапкысы 2x болот. Демек ушул учурда x өзгөрмөлөрүнүн ордуна 4 жогорку пределин биринчи коебуз, кийин төмөнкү пределин коюп эсептейбиз. Бизге берилген
1 жана 4 менен чектелген фигуранын аянты 13,2 квадрат бирдикке барабар болот. Ал эми балдар экинчиси физикалык мааниси өзгөрмө күчтүн аткарган жумушун эсептөө үчүн аныкталган интегралдын колдонулушун карайлы. Эгерде f at x чоң f at x күчүнүн таасир астында материалдык чекит саноонун багыты боюнча a чекитинен b чекитине жылса жана чоң f at x функциясы a сегментинде үзгүлтүксүз болсо, анда чоң f at x күчүнүн аткарган жумушу a жумушу төмөнкү формула менен эсептелет. Демек a барабар интеграл aдан b'га чейинки чоң f at x dx. Демек мына ушул формуланын жардамында биз аткарган жумушту эсептөө үчүн төмөнкү мисалды карадык балдар. Демек эгерде 2 ньютон күч пружинаны 1 сантиметр кысса, пружинаны 4 сантиметрге кысуу үчүн кандай жумуш аткарылат деген суроого биз чыгаруу үчүн пружинаны x'ке кысуу үчүн сарпталуучу күч Гуктун закону боюнча F барабар kx формуласы менен эсептеле тургандыгын билебиз балдар. Бул физика сабагынан силерге белгилүү. Демек мында k пропорционалдуу коэффициент болуп эсептелет. Анда пружинаны 1 сантиметрге кысуу үчүн биз сантиметрди метрге айландырып алабыз. 0,1 метрге кысуу үчүн 2 ньютон күч сарпталат. Мындан биз 0,1 k барабар 2 деп жаза алабыз. Мындан биз k'ны таба турган болсок, 2-ни 0,1ге бөлгөндө k'быз 200гө барабар болду. Анда чоң f at x'ыбыз 200x'ке барабар болуп калат. Демек a барабар 0го, b барабар 4 сантиметр, же болбосо 0,4 метрге барабар деп алсак, пружинанын кысууда аткарылган жумуш формула боюнча, жогорудагы формула менен ордуна коюп эсептей турган болсок, 200x'тин баштапкысы 100x квадрат болуп, 100x квадраттан тууралсак 200x келип чыгат. Ушул x өзгөрмөнүн ордуна жогорку пределин биринчи коюп эсептедик, кийин төмөнкү пределин 0 деп койгон учурда, демек биз эсептеп чыгаргандан кийинки акыркы жыйынтыгыбыз 0,16 джоулга барабар болду. Демек бизден сурап жаткан аткарылган жумуш 0,16 джоул экендиги келип чыкты ушул формуланын негизинде. Эми балдар, бүгүнкү сабактан биз эмнени үйрөндүк? Демек биз өткөн сабакта аныкталган интеграл деп эмнени айтабыз жана кайсы формуланын жардамы менен чыгарат элек? Ньютон-Лейбництин формуласы менен чыгарат элек. Ошондой эле айландыруудан пайда болгон нерсенин көлөмүн аныктоону үйрөндүк. Аянтты эсептөө, ири сызыктуу трапециянын аянтын эсептөөнү үйрөндүк. Эми балдар, ушул формулаларга таянып туруп, төмөнкү эсептерди бышыктоо үчүн иштеп көрсөтүп койдум балдар. Демек, биринчиси синус x функциябыздын 0дон π бөлүнгөн 3кө чейинки аралыктагы аныкталган интегралын эсептөөдө синус x'тин баштапкысы косинус минус косинус x болот. Анткени мындан тууралса синус x келип чыгат. Биринчи жогорку предели π бөлүнгөн 3тү, кийин 0ду койсок, бул жерде минус 1ге барабар болот косинус 0дон. Формуладагы минус менен плюс болуп кетти. Демек кошуп эсептесек 2ден 1ге барабар болду. Анткени косинус π бөлүнгөн 3тө 2ден 1ге барабар болот. Экинчи эсебибиз номер 16-чы сызыктар менен чектелген фигуранын аянтын эсептегиле дейт. Демек x'ыбыз минус π бөлүнгөн 2ден π бөлүнгөн 2ге чейинки чектелген сызыкты эсептесек, фигуранын аянтын эсептесек, анда s барабар бул формуланын жардамында эсептесек, дагы эле косинус x'тин баштапкысы синус x'га барабар, x'тин ордуна π бөлүнгөн 2ни, кийин
төмөн көпүрөтелдеп койсок, бул жерде формуладагы минус менен минус пи бөлүнгөн 2 плюс жазылат. Анда мында 1ге барабар, 1ге 1 кошсок 2 демек жыйынтык фигуранын аянты 2ге барабар деп эсептедик. Андан үчүнчү мисалыбыз номер 25 эсепте y барабар x плюс 2ге барабар болсун функциябыз. Ал эми 0дон 2ге чейинки чектелген ox огунун айланасында айландыруудан пайда болгон нерсенин көлөмүн эсептөө үчүн бул формуланы колдонобуз. Колдонуп чыгарууда акыркы жыйынтыгыбыз 6га барабар болду. Демек бул жерде дагы жогорудагы касиеттерди колдонуп формулаларды колдонуп чыгара алдык. Демек балдар, бүгүнкү сабагыбыздан аныкталган интегралдын колдонулуштары физикалык жана геометриялык маанилерин карап чыктык. Эми балдар, үйгө тапшырма. Силерге бул теманы кошумча окуу үчүн Иманалиев алгебра жана анализдин башталышы деген китеп бар 11 класс. Ушул китептен окусаңар дагы кененирээк маалымат алып түшүнөсүңөр. Кошумча үйдөн y барабар синус x функция берилген. Демек x пи бөлүнгөн 2ден пиге чейинки аралыктагы чектелген фигуранын аянтын эсептеп чыгарасыңар. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Ден соолукта болуңар.